Машалла, туугандар, биз Салам Алик жергесинде, Салам Алик айылындабыз. Мына ушул кашка жаныбар сатууга чыгып атат. Буюрса, маалыматын алабыз. Видеону аягына чейин чогуу назар салып туруңуздар. Жакшы ат издеп жүргөндөр видеону аягына чейин назар салып турсаңыздар, буюрса, маалыматтын баарын бир катар четинен сурайбыз, туугандар. Ассалому алейкум. Валейкум ассалам. Ука, бул ат боюнча маалыматын берели. Жашы канча болду? Аттын жашы жазга 5 асы болот. Жазга 5 асы болот. Ооба. Машалла. Ошо айылда өзүбүздүн эле акалардын аты. Иши, үйүрү бар. Үйүрү бар. Үйүрү аябай жакшы. Машалла. Улагы бар. Улакка да чабыл. Ооба, 5-5ке защитага чабабыз. 5-5ке защита чалып жүргөн ат экен да. Ооба. Быйыл үйүрдөн кичине кечирээк кармап калды эле, аттын эти арык. Арыгыраак. Ооба. Ден соолугу жакшыбы бирок? Ден соолугу жакшы, ичип жеши. Туяктары? Туяктары, бутунда шишик пишик эч кандай нерселер жок. Таза. Таза. Машалла. Бою канча чыгып калат? Бою 1,60 плюс эле деп коелучу. 60ын айтып туралы, плюсун кошолу эми. Ооба. Көрөсүздөр. Бирок мындай өлчөнгөн эмес да? Өлчөнгөн эмес. Машалла. Жаныбарды көрүп атасыздар. Улака, үйүргө, иши негизинен баардык тарабынан бар экен жаныбар. Породасычы? Породасы карабайыр эле, кыргыз жылкы эле. Өзү эле кыргыз жылкы. Ооба. Машалла. Сууганбы? Ат, ооба, сууган. Уже мындай үйүнө келип эле негизи мындай. Ооба, буну токтотуп баккан жок, ошо карап эле улака чаап атат. Жем берип коюп, улака чабып эле атат деп мындай кылып мына. Мындай токтоп багып эле экен да. Токтоп багып эле. Жаныбарды. Негизи сөөк сабагы жоон жолпу жаныбар экен. Бир ошол ылдыйга түшүп туруп жогору узатып койчу, а? Машалла, мына кыргыз жылкы мыкты да. Жаныбарды көрөсүздөр. Узатып кой эме. Машалла, мына жаныбар. Машалла. Жаныбарды көрүп атасыздар, туугандар. Жылоосун көрсөтүп кой эме. Жылоолоп койгонбуз ака. Бир жылоолоп койчу. Жаныбар мына. Негизи мындай жеңил желпи жаныбар көрүп атасыздар. Бурумдары бүт жагынан эле үйрөнүптүр. Защитада чалып жүргөн экен 5-5те. Бул кашка жаныбардын баасын канча коебуз? Мунун баасын 200 кеми бар деп эле чыгарабыз. 200 миң сом кеми бар деп эле коебуз. Ооба. Машалла, мына жаныбар көрөсүздөр. Ушундай токтотчу, бир жанынан дагы туяктарын, казыктарын көрсөтүп коеюн, жаныбарды көрөсүздөр. Мына туяктарын көрүп атасыздар. Казыктары дагы күчтүү жаныбар. Көкүрөгү өзүнүн эле ушул кыргыз жылкысы экен жаныбар. Баасын дагы сонун кылып айтты эми. Өзүңөр дагы келип көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар, мына булчуң эттерин дагы көрүңүздөр. Алды эми азыр ошо жана айтып өткөндөй эле мындай такай багууга коюлбаптыр. Анан ушинтип эле үйүрдөн келген боюнча эле кайра эле минип улакка чаап ушинтип эле жүрүшөт экен жаныбар. Бою бийик, көрүп атасыздар. Экрандагы WhatsApp связь номерине байланышып дагы да маалымат аласыздар. Бүгүн Салам Алик айылында сатылуучу мына ушул жылкы жаныбар боюнча көрсөтүп маалымат бергенге аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.